Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандестер! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Барын айылында турабыз. Барындан өзүңүздөр көрүп турган беш кашка бир өспүрүм дыйкандардан сатылат экен. Маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Мына, тайкашты, туугандар, мына, тай тутулду, туугандар. Эми маалыматына чогуу күбө болобуз. Өзүңүздөр экраныңызда көрүп турасыздар, беш кашка чекир көз өспүрүм экен. Өспүрүм деп калдык, эми жашы, мындай маалыматыны сиздер менен чогуу угабыз. Өтө жоон жолпу келген, квадрат келген өспүрүм экен, өзүңүздөр байкаңыздар. Эми мунун жашынан баштайлы. Жашы канча болду ошондо? Жашы 1,5 жаш экен, Расул. Полторашка. Азоо бул? Азоо экен, минилбептир. Миниле элек вообще. Бою 60тын тегереги окшойт. Бир акабыз эме кылып бер дегенден кызмат эле. Өтө баягы көкүрөктөр чоң аттай эле экен жаныбар. Мындай секин бастырчы, чекири көз экен, көрүп турасыздар. Мына, чаткаяктарын көрүңүздөр, көңүлүңүздөргө өтө баягындай палбан эме экен. Порода Россия экен, орустун жылкысы экен. 60тын тегереги. Бою 60тын тегереги экен, ооба. Ошондо жазга кунан чыкмак экен. Мындай тишин ачып койсок болобу? Так, көрөйүнчү, так. Тишини көрсөтөбү экен? Көрсөтсөм, мындай туяктарын дагы көрүңүздөр. Көрчү, Расул. Кунан чыкма экен да, жазга кунан экен ошондо. Бул туяктарын дагы тартып коелу. Тени башына жебичине жооп. Жооп деди ээси. Ээси айтты. Ооба. Эми мунун баасы кандай болду? Баасы канча дейсиз? Мына, көрдүңүздөр, туугандар, баасын эми тарс тарс баасын айтайлычы. 500 кеми бар дейт, Расул. 500 000 кеми бар деди ээси. Доставкалар болот буюрса, тени башына жооп берилет. Номерлер канча менен? Номерди. 0221. +996 221 менен. 74 23 23. 74 23 23 номери менен байланышасыздар, туугандар. Дыйкандардан болду. Лайк басып коюңуздар. Мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар өспүрүмдү. Саламатта калыңыздар, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык ушуну менен.